Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министрлиги. Үйдө бол. Кыргыз Республикасынын COVID-19 пандемиясы байланыштуу штаб-квартирасы. Балдар, бүгүнкү күндө жалпы өлкөбүзгө жайылып жаткан коронавирус оорусу биздин Кыргызстанга да келип жетти. Бирок биз бул оорудан сактануу үчүн ар дайым санитардык нормаларды сакташыбыз керек. Эң алгач биз врачтарга өзүбүзгө жардам берүү, өмүрүбүздү сактап калуу үчүн үйдө болушубуз керек. Үйдө болгондон кийин ата-энебиздин айткандарын угуш керек. Улууларды айткандарын угуп, колубузду ар дайым самын менен жууп, антисептик колдонуп жана бет кап тагынып жүрүү керек. Ар дайым санитардык нормаларды туура сактоо керек. Бет капты дагы кийгенде аны туура кийүү керек. Үйдө болгондо китеп окуп, пайдалуу жумуштарды жасап, ата-энебизге жардам беребиз балдар. Биздин ар бирибиздин ден соолугубуз өзүбүздүн колубузда. Коомдук жайларда бет кап тагынып жүрүү керек. Такай антисептик колдонушубуз керек. Эгерде бет кап нымдалышып калса, биз аны дароо чечип алмаштыруубуз керек балдар. Бет кап тагынып биз өзүбүздү жана башкалардын өмүрлөрүн сактап калууга тийишпиз. Бет капты ар дайым киерден алдын колду спирт же антисептик менен таза жууп, андан соң бет капты кийүү керек. Бет кап тагынган учурда аны кармабоо керек балдар. Эл көп топтолгон аймактарда көпкө жүрбөө керек жана 1,5 метр аралыкта болуу керек. Бет капты чечерден мурда биз аны колду кайрадан тазалап жууп, андан соң чечебиз. Балдар, биздин өмүрүбүз жана COVID-19 пандемиясы менен ар дайым күрөшүүдө биздин ак халатчан эжелер, агаларыбыздын салымы өтө чоң. Бүгүнкү күндө биздин баардык аймактарда күндүзгү стационарлар уюштурулуп, ал жерде ооруларды врачтар күн-түн дебей карап, алардын ден соолугу үчүн кам көрүп жатышат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.